Ар бир адамга мектептеби, университеттеби же эл көп болгон башка жердеби аудиториянын алдында чыгып сүйлөөгө туура келет. Чыгып сүйлөгөн сөзүңөр ийгиликтүү болушун кааласаңар, алгач бул эки суроого өзүңөр үчүн жооп талап кылышыңар керек: мен киммин жана чыгып сөз сүйлөгөнүмдүн максаты эмнеде? Адам көңүлүн дароо бурдургандай кылып баштаган маанилүү. Тамаша же ыраазычылык билдирүү менен баштаса болот. Жеке турмушуңардан бир окуяны же кызыктуу бир фактыны айтып бергиле. Аудиторияга комплимент кылгыла. Эч качан кечикпегиле, кошомат кылбагыла, жагынбагыла, так, даана сүйлөгүлө. Маалыматты бөлүп бөлүп, орду менен, жеткиликтүү жана жөнөкөй тил менен бергиле. Оор терминдерди колдонбогула, аудитория түшүнгөндөй болушу керек. Эсте калгандай айткыла, кыскача жыйынтык чыгаргыла. Аудиторияга ыраазычылыгыңарды билдиргиле, өз каалооңорду айткыла. Сөзсүз машыгып тургула.